Биздин президентибизге чоң рахмат. Это биринчи жолу ушундай мелдеш өтүп атат тарыхта. Мен ойлойм, ушул мелдештин келечеги аябай жакшы болот. Канча балдар, жаш балдар күрөшүп атат. И бул необычный да, мындай командный, то есть балдар ынтымакка чакырат, биримдикке чакырат. Это аябай жакшы. И арасында мен байкап атам, көп таланттуу балдар көп. Мен ойлойм, ошондо если өткөрүп турсак, көп көп ошо Ак Жолдон, Жоламандан ошо чемпиондор чыга турган балдар көп. Ошон үчүн мен аябай сүйүнүп атам. И самое главное, бүгүн травма болбой, жакшы өткөрүп койсок, саат 9га чейин анан иштейбиз. Ошон үчүн мен ойлойм, эмне айткым келет: баары ким биякта салым салып атат, жардам берип атат, чоң рахмат. Баарыбыз ошону бүгүн жакшылап өткөрүп, андай айткым келет: пусть эң күчтүү бала, мындай батырлар утсун. Мен ошонун баарысынан мен ойлойм, и тарыхта калып калат, что именно ошодон мелдештен баштап чоң биримдикке жеттик деп.